Жүрөк түзүлүшү боюнча 4 клапандан оң жана сол дүлөйчө жана карынчадан турат. Ошон менен бирге жүрөктөгү тешикче бул жүрөк кемтиги деп аталат. Дал ушул жүрөк кемтиги боюнча бүгүн сөз кылмакчыбыз. Анда эмесе биздин конокту бүгүн медицина илимдеринин кандидаты, врач рентгено-эндоваскулярдык хирург Иралиев Талант Каканович болмокчу. Анда эмесе Талант мырза, айтсаңыз, тубаса жүрөк кемтиги деген эмне? Ну, жүрөктүн кемтиги деп тубаса жүрөк кемтиги деп айтат да. Жалпысынан тубаса жүрөк кемтиги бар. Бул менен жаш бала төрөлөт, ошол менен жашайт, ошол менен дарыланат. Анан кийин мындай приобретенный пороки сердца деп коет. Приобретенный пороки сердца бул бөлөк, бул төрөлгөндөн кийин уже клапанда өзгөрүүлөр пайда болсо, бул башкача деп аталат. Демек тубаса жүрөк кемтиги жана кийин пайда болгон. Кийин пайда болгон. Врождённый порок сердца, орусча айтып көрөйүн, киши түшүнүктө врождённый порок сердца жана приобретённый порок сердца деп аталат да жалпы. Вот ушул жүрөк кемтигинин кандайдыр бир белгилери азыр түйүлдүк пайда болгондо эле билсе болот деп айтып калдыңыз. Ошол кандай белгилери болот? Кантип билсе болот ошол нерсени? Эми жалпысынан азыркы заманда жүрөк кемтигин билүү үчүн эң жөнөкөй методика обследования бул ультра үн менен изилдөө. Башкача айтканда эхокардиография. Аны внутриутробный эхокардиография дагы бар. Бала эненин ичинде чоңоюп жатканда өзүнүн срогу бар. 1 айда, 3 айда, 6 айда, 8-9 айда жасалган ошо эхокардиография, внутриутробный эхокардиография. Внутриутробный эхокардиографияда эгер жүрөк кемтиктеринин дагы түрлөрү бар да, 200 түрү бар. Эң кополдорун, эң коркунучтууларын ошол эненин ичинде уже билип, ал төрөтпөй туруп эне ошо жашоосун токтоткону дагы мүмкүнчүлүктөр азыркы учурда бар да. Демек андай оору болгон болсо баланын жашап кетиши бир аз кыйыныраак болгондуктан токтотушка туура келет. Жалпысынан мындай да, жалпы тубаса жүрөк кемтиктери эки түргө бөлүнөт. Бирөөсү эми мындай көк түр деп коет, синий тип, и экинчиси бледный тип дейт да. Бледный тип бул более мындай коркунучтуу азыраак, төрөлгөндөн кийин дагы убакыт өткөндө 5-6 жаштан кийин да дарыласа боло турган түрлөрү бар да. Бир эки кемтиктер бар, алар жүрөк кемтиги бар, бирок өмүрүнө, ден соолугуна, жүрөгүнө эч кандай терс таасири жок кемтиктер дагы болот да. Аны мен жашап кетсе болот. Могу синий тип бул бизден коркунучтуу. Баягы эми мына ковид учурунда адамдар дагы түшүнүп калды. Сатурация деген понятие. Ал балдар төрөлгөндө эле уже ошол сатурациясы өтө төмөн. Бул балдар көп жашабайт. Жашаганда дагы өтө оор жашоону өткөрөт да. Анан кийин ушундай пороктор бар, төрөлүү электүү, төрөлүп туруп сразу өлүп кала турган пороктор дагы бар да. Анан кийин ошондой бала кыйналбасын деп мындай гуманный болуп ошол эненин ичинин жашоосун токтотуп койгон деп эсептелинет дагы. Ошондой дагы сунуштар дагы берилет да. Бизде азыр Ошто дейли, ушундай нерсени аныктасак болобу? Мисалы үчүн сиздерде ушундай. Бизде азыркы учурда эми биз внутриутробный эхокардиографияны жасабайбыз, бирок бизде Ошто внутриутробный эхокардиография жасаган жакшы специалисттер бар. Бизде төрөлгөндөн кийин 0 күн деп коелу, төрөлгөндөн баштап кийин бардык эхокардиографияны жасасак болот. Төрөлгөндөн баштап Кыргыз Орусия клиникасында. Азыр ушул тубаса кемтиктин дагы бир эмесин сурайын деп аттым эле сизден. Белгилери боюнча эме кылдыңыз? Вот бала төрөлгөндөн баштап кайсыл мезгилден дарылоосу башталыш керек? Мисалы үчүн ошол тубаса жүрөк кемтиги бар болгон болсо. Мисалы внутриутробный эхокардиографиянын бирден бир жасалыштын себеби бул бардыгын эле жашоосун токтотуп калуу үчүн эмес. Биз эми Россияда окуп ошол жакта илим билим алып калдык. Мисалы ал жакта өтө жакшы организация болгон. Бала төрөл уже ичине диагноз коюлса, атайын ошол жүрөк кемтиктерин дарылоочу борбордо эне төрөйт да. Же болбосо төрөлгөндө эле ошол центрге которулат дагы. Төрөлгөн заматта операция болгон учурлар дагы болуп калат да. Бул кемтиктин түрүнө жараша. Мисалы транспозиция магистральных сосудов деп коет. Эми жүрөктөн эки чоң кан тамыры чыгат да. Бирөөсү өпкөгө карап кетет, легочный артерия деп коет. Бирөөсү аорта. Аорта денени кычкыл тек менен камсыз кылат да. Транспозиция магистральных сосудовто булар төрөлгөндө эле кан тамырлар алмашып калат да.
Өтө коркунучтуу да. Мисалы үчүн булар төрөлгөндө эле кычкылтык жетпегенден өлүп калышы мүмкүн да. Анан ошондой төрөлгөн кезде баягындай биз наоборот кемтик деп тешикти айтабыз да, ошол тешик кичинекей болуп калат да. Биз наоборот ошо төрөлөр заматта кирип туруп ошо тешикти чоңойтуп койгон операциялар бар да. Тескерисинче болуп калат. Процедура Рашкинде деп коет. Бул бала кичине чоңоюп, денеси чоңоюп, жүрөгү киши калыбына келер замат биринчи операциясы ошондой болот да. Анан кийин уже чоңойгондо 1 жаш, 2 жаш убагында уже экинчи же болбосо 3-чү этаптагы операциясы жасалат. Анан кийин тубаса жүрөк кемтиктерин бирден бир белгилери кандай болот деп. Эми мисалы синий порокто бул балдарды өткөрө берүү өтө татаал да. Буларда төрөлгөндө эле бала мындай бледный эмес, жаш бала окшоп кызыл болуп мындай өзүнө тартып турат го, бул наоборот көкмөк болуп турат да. Бул балдарчы бармак баштары мына карарып турат төрөлгөндө эле. Анан кийин эми любой врач даже ата энеси көрсө деле булардын тынбай ыйлайт. Анан кийин ыйлаган сайын баягы раңдары башкача болуп өзгөрүлүп турат да. Анан кийин буларды өтө жеңил. Анан кийин могул жеңил бледный тип тубаса кемтиктеринин жөнөкөй түрлөрү бар эми. Эми салыштырмалуу жөнөкөй открытый артериальный проток, дефект межпрессерной перегородки, дефект межжелудочной перегородки. Бул жалпы кемтиктердин арасында эң көп кездеше турган пороктор да. Мисалы жалпы 100% десек ошонун 7-12% ушул пороктор өздөрү түзөт да. Анан кийин булар 10-11 пороктун бир түрү ушулар болот да. Булар көп кездешет. Эми бала келгенде эле ыйлаганда илептери көгөрүп калышы мүмкүн. Анан кийин врач укканда аускультацияда шумдар пайда болот. Анан кийин эң жөнөкөй эле жасалып турган нерсе буга чейин айткан эхокардиографияны өткөрүш керек. Эхокардиографиянын эч кандай балага зыяны жок. Бирок эгер даже эч кандай белги болбосо дагы ошол эхокардиографияны ар бир балага жасатып коюш керек. Демек бала төрөлөр заматта эле операцияны жасоого да болот, эхокардиографияны өтсө да болот, балага эч бир кандай зыяны жок. Ар бир оорунун өзүнүн белгилерине, анан кийин баягындай көрсөтмөлөрүнө жараша, показанияларына жараша операция болот. Азыр мына как раз эмелерди алып келишти. Алып келергиле. Рахматчы. Бул ушул жүрөк э? Бул бизде эми бул жер буга дагы отдельно келебиз. Бул жерде биз 4 камераны көрүп турабыз. Ошо 2 карынча, 2 дүлөөчү болот бул жакта жүрөктө. Эми бул мисалы бул жерде биз дефект межпрессерный перегород көрсөтүлгөндө 2 мына дүлөөчөнүн ортосунда тешик болот да. Бул да кемтикке барабар. Бул дагы кемтик. Бул ошо кемтиктердин мына мисалы жөнөкөй түрлөрү да. Анан межжелудочной перегородки деп коет. Могул жакта жүрөктүн ортосунда дубал болот да. Мына сол тарап менен оң тарап кан эч кандай аралашпаш керек да. Нормада мисалы сол тарапта давление 120 да, эми билебиз жаш балдарга там 90. Оң тарапта давление 20-25 болот да. Бул болгону өпкө гана канды кетерит да, ошого бул жакта давление көптүн кереги жок да. А сол тарапта бул организмди кан менен обеспечение кылган үчүн бул жакта давление бир аз бийик болот да. Бул тарабында кан басым жогору болот. Кан басым жогору болот. Анан бизде мисалы ошол эгер бул жакта кемтиктер болуп, бул жакта тешиктер боло турган болсо, көп жактан аз жакка кан өтөт дагы, бул жакта оң тараптар ишип, анан кийин бала убакындай энтигип баштайт да. Ошон үчүн ушул тешиктерин жабыш керек болуп калат. Ошону бул эми бирден бир ушул кемтиктердин бир түрлөрү да. Эми кемтиктерин ар кандай мал жакта 2 кан тамыр дедим, 2 кан тамырдын ортосунда дагы тешик пайда болуп калган учурлар болуп калат мисалы. Анан кийин титрада фалу деп коет. Титрада фалу дегенде титрада деп бул 5 кемтик бир жүрөктө болот да. Бул ошондой төрөлгөндө мисалы бул оң тарап ишип кетет, гипертрофия деп коет. Өпкөгө кеткен кан тамыр ичкерип кетет, өтө могул жакта тешик пайда болуп калат. Анан мынал аорта сол жактан эле эмес, 2 жактын ортосуна келип конуп калат да. Ошондо жарым кан оң тараптан кетет, жарым кан сол жактан кетет да.
Титрада фалу деп ото, бул тяжелый парактордун бир түрлөрү болуп эсептелет. Басымдагы басымдагы теңделип калат экен да. Андан кийин дагы мисалы дагы бир тотал обак формада жүрөк кемтиктери бар. Бул атрия вентрикулярный канал деп коет. Мол жерде 2 клапан болуш керек да. Дүлөчө менен карынчалардын ортосуначы буларда жалпы бир клапан болуп калат. Жалпы бир клапан болот да, бул дагы өзүнчө бир нарушение алып келет да. Бул мисалы бул балдарда көп жашаган аз көп жашабайт да жалпысынанчы. Эми формасына жараша аларда мисалы аномалия эпишени деп коет. Аномалия эпишенида мол клапан вообще бул ордунда эмес, мисалы астына келип калат да. Баягы молжукта дүлөчү карынчанын мисалы 4-5 эсе чоң болуп калат. Бул да өтө татаал формада операциялар болуп эсептелинет, өтө татаал баягындай жүрөк кемтиктери болуп эсептелинет. Азыр мен буну болжапта алайын. Кечирес. Азыр ушул балдардын эмесинде мисалга операция болгондо баланын жүрөгү канча убакытка токтотулат мисалы үчүн операция кезинде? Жүрөк токтотулат да? Ооба, мен жалпы айтып берейин. Эми бизде Кыргызстан кардиохирургиянын борбор Азияда ачкычы болгон. Биздин урматтуу Исаконович Ахунбаев агайыбыз кардиохирургиянын жалпы атасы Кыргызстанда 59-жылы 18 майда биринчи жолу жүрөккө операция жасаганды. Ошол күндөн баштап ошол күн бизде Кыргызстанда кардиохирургия күнү болуп эсептелинет. Жылда Кыргызстанда баардык ушу жүрөккө байланыштуу дарыгерлер биз Бишкекте, Ошто, Ысык Көлдө чогулуп чоң конференциялар өтөт да. Эми ошол күндөн баштап Кыргызстанда кардиохирургия өтө катуу өнүгүп баратат да. Эми жалпы эле медицинада өзгөрүүлөр көп. Анан башында мисалы ошол эле 20-чы кылымдын башында мисалы биздин окумуштуулар, Англия окумуштуулар, Европанын, Американын окумуштуулары айткан жүрөккө тийген адам бул преступник деген да. Мүмкүн эмес деген да. Жүрөктү дарылоого даже бирөө аракет кылбаш керек деп айтылган да. Мындай өтө алыпчы. И болгону ушул 50-чы жылдардан кийин анан өнүгүүлөр башталды да. Уже аракеттер болуп жүрөккө тийсе болот да. Эмне өнүктүрөт? Дүйнөнүчү согуш өнүктүрөт да. Эми жалпычы убакы жүрөккө пуля кирип кетип адамдар канча дагы убакыт жашап ошол биринчи операциялар окту алуу боюнча операциялар болгон да жүрөктөнчү. Анан кийин ошол жүрөккө тийсе болот экен деп анан кийин өзү менен убакыт өтүп өнүгүп азыркы кезде мындай туу чокусу десек дагы жүрөккө уже жүрөктү алмаштырып кеңири жүрөктү алмаштырган азыркы учурда уникалдуу операция болуп эсептелинбейт да дүйнө жүзүндө мисалы уже жүрөккө уже баардыгы ордуна келип калган да. Жүрөк кемтиктери боюнча жүрөктү токтотуп дагы токтотпогон дагы операциялар бар. Жүрөктү токтоткондо мисалы азыркы учурда 10-12 сааты белгиленбейт да мынча эле саат болот депчи. Бирок жүрөк канчалык аз токтотулуп операция жасалса ошончолук жүрөк кайра калыбына келип бейтап тез өзүнүн бутуна туруп бейтап канадан чыгып кетүү ыктымалы жогору болот да. Канчалык жүрөк көп токтотулуп операция жасалса ошончолук мээде жүрөктүн өзүндө жалпы организмде өзгөрүү ыктымалы жогору болот. Мен эндоваскуляр хирургмун. Мен жүрөктү кармабайм. Көкүрөктү ачпайм, мен кан тамыр аркылуу операция жасайм. Бизде операциялардын баардык түрлөрү азыркы кезде биз жасаган операциялар бул нерсе 85-чи жылдан бери келип жаткан операциялар да. Эми бизде ошо амплатс деген окумуштуу америкалык окумуштуу ошо Польшанын окумуштуулары менен биргеликте ойлоп чыгып мисалы биз именно мына тешиктерди жамайбыз да мындай айткандачы копол кылып айтканда мындай мына сүрөттө көрсөткөндөй бул атайын темир болуп нитинолдон жасалган мындай металдан жасалат да. Бул металдын өзгөчөлүгү кандай болбосун форманы кабыл ала берет да. Мисалы ушул оклюдер өзү мисалы 20-30 миллиметр болот. Бирок жакшы тарсаң 3 миллиметрлик трубканын ичине кирип кетет да. Анан кийин чоңойот. Ичкери кирип кетет, трубканын ичине кирип кетет.
Анан кан тамыр аркылуу кирип, ошол тештен кирип, мына сүрөттө көрсөткөндөй, тештен кирип туруп, бир тарабын ачсак, биринчи берилген форманы кабыл алат да. Анан бир жагын алат дагы, анан кийин экинчи жагын алып туруп, баягы тешикти түймө менен жапканда эки жагынан жаап коёбуз да. Биздин операциялар жүрөккө жалпы организмге минималдуу биз наркоз беребиз. Жарым сааттан бир жарым саатка чейин. Жөнлө жаш, эгер жаш бала боло турган болсо, эгер чоң адам жөнлө жатып берген мүмкүнчүлүгү болсо, биз 15 жаштын өйдөсүнө наркоз бербейбиз. Бул бейтаптар жөнлө жатып турат, биз кан тамыр аркылуу кирип жабабыз. 2 күн, 3 күн көзөмөлдө болот, анан кийин үйгө кое беребиз. Орую? Жөн жатып берсе. Сайган жерине биз обезболивающе беребиз, баягы новокаин, лидокаинге окшош. Укол сайгандай эле укол сайган эле. Кан тамырдын ичинде оору бере турган рецептор жок. Ошол кан тамыр ичинде эмне болуп атканын эчтекени сезбейт. Демек мындай операциялар аз бизде болот экен. Ооба, биз 2016 жылы Россиянын окууну бүтүрүп келип, ошол жактан бул жактан иштеп баштадык. Жылына мурда биз 30-40 ушундай операциялар жасай турган болсок, мол былтыр биз азыр айтып кете турган нерсе ошол Түштүк Кореялык фонд менен иштеп баштады. Бул операциялардын эң чоң жетишип мындай жаман жагы бул кымбат да. Ошол мынал окклюдерлер бул Россияда да, Турцияда да жасалбайт, Америка, Европада жасалат да. Бардыгычы. Жүрөк кемтигинин өзүнүн операциясы кымбат баалоо. Жүрөк операциясы. Ооба, мынал окклюдер, расходный материал кымбат да. Анан кийин эми мисалы 2,5 эми 3 миң доллар турат да. А биз ошол фонд барып таап, ол фонд Милал Хорт Фондейшн деп коет, Түштүк Кореялык фонд 28 мамлекетте жаш балдардын операциясын 15 жашка чейинки жаш балдардын операциясын толук төлөп берет да. Анан кийин былтыр мисалы биз 2023 жылы биз командабыз менен Кыргыз Орусия клиникасында 54 жаш балага ошондо бекер операция жасап бердик. Жалпысынан эми анча мынчасы төлөгөн учурлар болду, эми 75-80 жаш бала чоң адамдарга ушундай операциялар жасалды. Учурда болуп жатабы ушундай операциялар? Учурда болот, биз ал фонд менен биз көп убакытка меморандум түзгөнбүз. Мол четверг күнү, 4-чү күнү бизде биринчи ал фонд келип ата энелер менен сүйлөшөт. Алардын шарты эми операцияга туура келиш керек, анан экинчиси жакыр үй бүлө болуш керек да. Анан келип өздөрү документтери бар, өзүнүн список документтерди текшерип, ошо жакыр үй бүлөдөн эмеспи текшерип, эгер алар макулдук берсе акчасын бизге ошо расходный материал алып келген фирмага төлөйт. Бизге расходный материал алып келсе, биз операцияны жасап беребиз. Мен эмнеге тактап атканым, бизде азыр көрүп жаткан көрүүчүлөрдүн арасында дагы ушундай жүрөк кемтиги менен ооруган балдары болгон болсо же башкалар болгон болсо, кантип кайрылып, кантип сиздерди таап алат ошол боюнча? Биз жалпысынан Ош шаарында жайгашканбыз. Кыргыз Орусия клиникасында Курман жанындагы 92 дарегинде ошол жерде менин атым Талант Эралиев, мен ошол клиниканын директору болом. Келип диагностика болуп, эгер ооба биздин операцияга туура келе турган болсо, биз документтердин тизмесин беребиз. Ошол тизмеге бардык толуктап келгенден кийин биз фонддун жетекчиси өзү келип бардыгы менен маек өткөрөт. Эгер туура келе турган болсо, биз операциясын жасап беребиз. Ушул жумада дагы бизде четверг күнү фонддун жетекчиси келип, жалпысынан 7 балага азыр операцияга даярдык көрүп жатат. Даярдык көрүп жатасыздар. Дагы бир эме, телефон аркылуу сиз менен байланышып же WhatsApp аркылуу азыркы кезде эми көпчүлүк мисалы үчүн алыста болгон болсо сиз менен кантип байланыша алат, ушул боюнча консультация ала алат? Азыркы кезде мол 54 жаш баланын арасында Ысык Көлдөн келген дагы бейтаптарыбыз болду, Таластан келген, Нарындан келген бейтаптарыбыз бар. Азыр дагы алар менен байланыштабыз, ошого кайрылсаңыздар болот. Биздин номерибиз 0557-89-66-60. Ушул номерге эгер кагаздарыңыздар болсо жиберсеңиздер жооп беребиз. Эң сонун, эң сонун. Мен сизден сурайын деген дагы бир эме, мына операцияны жүрөк токтотпойбуз дедиңиздер. Бул чындыгында мага да мындай жагымдуу эме угулду, себеби жүрөк токтоду дегенде жашоо токтоду дегенге элестетип каласың да. Мен өзүмдүн баламдын жүрөгүн токтотуп операция жасайбы десе мага деле баш чуулса керек дегем да. Ошо азыр айтып сүйүндүрүп койдуңуз. Операция, сиздер жасаган операциянын
kança payızı iyiliktüü boldu? Болот деп айтсак болот. Эми бардык операция көп жасалган жерде ийгиликтин жанында ийгилик эмес дагы болот экен жаман учурлар. Бирок муну жаш балдарга жасалган операциялардын 54 жаш бала жасалса, бардыгы үйүндө, бардыгы менен байланыштабыз. Эми бизде бул фонддун дагы бир жакшы жагы, бир жылда бир жолу, эки жолу бардык жаш балдарды чогултуп, аларга Кореядан белек алып келип, анан ар дайым байланышта болуп турат да. Анан эгер алар дагы жакшы окуса, 18 жаштан кийин Кореяда бекер окутуп берген дагы мүмкүнчүлүк беришет. Азыр ошол толук аксыз деп калмаз. Бул жакта ошол алып келип туруп операция жасаткандар кошумча кандайдыр бир төлөйбү же баары аксыз болобу? Жок, төлөйт. Бул фонддун сөзсүз шарты. Бул бир эле бизде Ошто эмес, Бишкекте да жасалат бул операция. Фонд жалпы Кыргызстанда иштейт эки жерде. Азыркы учурда Ошто бизде жана Бишкекте. Анан кийин ар бир ата-эне өзүнүн баласына аз болсо дагы акча киргизиш керек деп ошо 25 миң сомду койгон. Ошо 25 миң сомдон бөлөк төлөм болбойт. Эгер фонд эле башка шарт койбосо, азыркы учурда 25 миң сом төлөйт. Бул ошо жаткан майда чүйдө расходуна деп айтылат. Берки операцияга кете турган расходунтер толугунан бекер. Демек 3 миң доллар төлөгөндүн ордуна 25 миң сомду гана төлөйт. Калган 3 миң долларлык чыгымды уже сиздер өзүңүздөр фонд менен биргеликте каржылап коесуздар да бул жакта. Бул жактан биз жана публикация кылганбыз и мондай суроолор келген экен, мүмкүн болсо ушуга да жооп берип койсоңуз. Саламатсыздарбы? ВПС. Врожденный порок сердца деген болушу мүмкүн. Врожденный порок сердца эпилепсия береби? Берген болсо качан, эмне себептен дейт? Врожденный порок сердца жалпы эпилепсия деген бул убакында судороги менен байланыштуу же болбосо ошондо эпилептический припадк деп коет, анда түрлөрү болот өзүнүн. Бул неврологиялык оору. Бул эпилепсия мээде бир кандайдыр бир ачак берип, ошол талмаларга алып келет да, кополго айткандачы. Врожденный порок сердца өзү менен өзү эпилепсияга алып келбейт. Бирок врожденный порок сердца жакшы кан бузулганына байланыштуу ошону провоцировать этиш мүмкүн да өзүнчөчү. А так врожденный порок сердцанын эсебинен эпилепсия болду деген болбойт ал. Ал ошону жаратышы мүмкүн, бирок түздөн түз эмеси байланышы жок экен да. Дагы бир суроо орус тилинде экен, эгер мүмкүн болсо мен орусча эле окуп көрөйүн. Какие есть эффективные способы немедикаментозного лечения таких заболеваний? Как экология влияет на рост подобных болезней? Ну, если прямо отвечать на русском языке, можно, да, это в эфире делать. Не существует на данный момент медикаментозные методы эффективного лечения врожденных пороков сердца. И бывает так, что операция показана или нет, по каким-то или иным факторам. Если операция не показана, какие-либо лекарства пить не обязательно. Но если это только есть какие-то показатели, по которым надо принимать, чтобы давление сильно не повышалось в легочных артериях. Второй вопрос. Как экология влияет на рост подобных болезней? Экология напрямую влияет, и вообще климат тоже очень сильно влияет на такие заболевания вот относительно других стран. И чем выше мы живем, то есть чем больше высокогорнее люди живут, тем больше чаще встречается врожденный порок сердца. Ушел экология на месяц козгоп кетип, мисал үчүн бизге Кыргызстандын жашоочуларына. Сиз кандай сунуш берет элеңиз ушул тууса жүрөк кемтигин алдын алуу боюнча кандайдыр бир сунуш чаралар барбы? Анда бул суроону баштап өзүмчө айтып кетейин. Убакы тууса жүрөк кемтиктеринин бирден бир себептери бул менин оюмча биздин менталитетте дагы бар бул тууган уруктун ич ара үйлөнүшү. Бул бирден бир себеп болуп калат. Убакы жүрөк кемтиктеринин пайда болушуна. Анан кийин убакы жакшы тамак жебеген үй бүлөлөр, эми убакы жакыр үй бүлө деп коебуз, жакшы
Obaqı vitaminlerdi mümkünçülüğü yok üybülürdü. Oba jürek kemtikleri törülüş ihtimali jogoru bolot. Anan kiyin ошондой эле кошумча денеде энесинде атасында да оорулар болсо, мисалы, ошолорду дагы мисалы бала эненин ичинде болгондо грипп болуп, пневмония болуп да бир кандай оорулар болсо, алар да жүрөк кемтиктерин ооруп калат да. Мисалы, краснуха деген оору бар да, билесиздер да? Кызамык. Кызамык. Эгер эне боюнда болгон учурда кызамык болуп ооруса, балада 100% татал формада жүрөк кемтиги төрөлөт. Кызамык болгон эненин баласы сөзсүз түрдө алынат. Ошон үчүн кызамык болгондо боюндан алдырат экен. Боюндан алдырат. Жүрөк, именно жүрөк кемтиги боюнча, мисалы, бул непосредственно влияние да. Анан кийин дагы дене айтып кетейин, мисалы, бак мен азыр айтып атпайм, тоолуу район болгону байланыштуу мисалы. О жүрөк кемтиги көбөйөт да, эмнеге деген кислородный голодание болот, ошол нерседен дагы жүрөк кемтиктери пайда болот. Анан эң чоң фактор бул жүрөк кемтиги тукум куйт. Наследственность обязательно имеет значение. Мисалы, мен бир битам бар, кече келип кетти контрольный осмотрга. Булар памирдик кыргыздар өзүрө. Өтө сонун адамдар, сонун үй бүлө, бардыгын жакшы тааныйм, бардыгын. Жакшы убакыт биздин бейтаптар менен тууган болуп калган, сүйлөшүп, майрамдарда сүйлөшүп анан ошол киши өзүнүн Кыргызстанга көчүп келгенден кийин өзүнүн аялын жеңген операция кылдырган. Бир эле бардыгында бирдей порог бардыгында бир жерде тешигинде бирдей формада бирдей размерде. Демек генетикалык окшош болуп түшөрөт экен анын баарына. Апасыныкы, кызыныкы айтат да, баягы акем келип айтат, мен чындап деп мына аялымы акча таптым дейт, кызыма акча таптым, баламына балама дейт уже. Неми сатышты билбей калдым дейт. Өздөрү бияка көчүп келишкен адамдар өтө жөнөкөй сонун кишилер. Анан кийин бияка келген болду дедим. Мен айттым, мен чындап паспортум жок дейт. Анан кийин биз айттык, эми жарандарда бир нерсе болчу дедим. Мейли, хорошо, сүйлөшүп көрөлү дедим. Мен фонд менен байланыштырып койдум. Булар көчүп келген, жок, буларга жардам беришибиз керек деп, ошол баланын операциясын да кылып керек да. Уже 6 айдан өтүп калды. Жакшы бала чоңоюп жакшы жүрөт. Демек акысыз нерсе бар экен дегенде баягы жакшы тамак деп калдыңыз. Мисалы үчүн кандайдыр бир сунуш барбы, мисалы үчүн мондай тамакты көп көрүп жеңиздер, же болсо мөмө жемиштерди көрүп жеңиздер дегендейчи, мисалы үчүн болочок ата энелерге, мисалы үчүн ушундай жүрөк кемтиги болуп калбаш үчүн баласынын. Мисалы үчүн мен азыр сиздин айткан сөзүңүзгө айтмакмын, урматтуу күйөө жолдоштор, мүмкүн болушунча келиниңиздерди, аялыңыздарды грипптен, сууктан сактаңыздар депчи. Ооба, эң туура. Ушундай нерседе мисалы үчүн мен тамактарда, нерлерден, башкаларда кандай да сунуш берсек болот? 10 жыл, даже 15 жыл сыртта жашадым да, 5 жыл Германияда, 10 жыл Россияда жашадык. Ал жерде жашап жүргөндө бир нерсени сезесиң да, Кыргызстан чындап мындай ырахат да. Бул жерчи, эмнеге дегенде бизде сонун мөмө жемиштер бар, сонун тамак аштар бар, экологиялык таза тамак аш. Биздин бир эле чоң убакында көйгөйүбүз бул биздин жалкоочулук да. Ошого мен айтат элем, мындай туура тамактаныңыздар. Жашылча жемиште эч качан ограничение болбош керек. Балыкты көп жеңиздер, мисалы, этти туура тамак. Анан кийин көп кыймылдап спортко дагы жакын болуңуздар деп айтам да. Ушулардын баардыгы иммунитетти кыймыл аракет. Кыймыл аракет, туура тамактануу бул баардыгы иммунитетти түзөт да. Иммунитети күчтүү адамдын балдары да күчтүү болот да. Эң сонун. Бул жерде дагы бир суроо келиптир. Ассалому алейкум. Ушул жүрөк кан тамыр ооруларын алдын алса болобу, кандай тамактануу керек? Урматтуу көрүүчүм, азыр жооп бердик. Эгер мүмкүнчүлүк болсо жазган экен, дагы бир жолу эми дагы бир жолу айтып кетейин. Бул эми жүрөк кан тамырлары, жүрөк тубаса кемтигинен кичине бөлөк тема. Биз Кыргызстан эли жүрөк жана кан тамыр ооруларынын өлүмүнүн пайызын карасак, мисалы жалпы 100% өлүмдү карасак, ошонун 52%
жүрөк жана кан тамырлары түзөт. Бул проценттик түрдө СНГ өлкөлөрүндө биз номер 1 дейбиз да. Ушул жагынан бирибиз да чындап эле бир. Анан кийин жүрөк жараа калат экен да. Жүрөк жараа калган бул инсульт, инфаркт ушул оорулары да. Анан кийин мындай жөнөкөй эле салыштырып көрсөң бул неден? Бул мен азыр айтканым бул бизге келген тамак менен анын иштеткенибиздин балансын бузулгандыгы. То есть биз кыргыздар өзү биздин менталитетти көп тамактануу бар да эми мисалы биз бир жиликти жеген элбиз мындай жашылча жейбиз азыраак нанды көп жейбиз да биз камыр тамакты беш бармакты көп жейбиз бирок кыргыздар ошондой болгону менен тоолуу районда жашаганда ар дайым көп малы болгон кою болгон кышы жай ошол малды кайтарыш керек болуп көп кыймылдаш керек болгон кыймыл аракет болгон бизде мисалы ошол менталитет тамактануу боюнча ашып кетти бизде тойлор башкасы көбөйүп кетти да биз жиликтер мындай токтоосуз келип калды да кыймыл аракетибиз мисалы көбөйгөн жок да наоборот азайып кетти машина жүрөбүз барып калкалап жатабыз ушул да эми мен айта турган нерсем биз мейли көп тамактанайлы бирок мисалы жатаардын алдында 2 саат мурун тамактанып барып дагы кичине кыймылдап аракет кылайлы ошо кыймыл аракети мисалы кытайга мен деле бардык башка жака барсаң алардын менталитетин эмнени көрөсүң көп эл эрте менен чыгып алып бир физзарядкаларды кылып аткан кыймылдап аткан бизде эрте менен эч ким жок да мисалычы ушуну азыр мындай саат саатына бөлүп айтсак жакшы болот эрте менен канчадан баштап кыймыл аракет кылсак жакшы болот физзарядка мисалы үчүн 8-де жалпысынан эми ар бир адамды мисалы мындай режимге салууга болбойт да бирок мисалы азыр бизде жүрөккө күч келтирбөө үчүн бизде рекомендация бар да биз бар нерсени ошо рекомендациянын эсебине кылышыбыз керек да жалпы мисалы европада америкада көп адамдарды алып туруп салыштырат да мисалы 100 адам кыймылдайт 100 адам азыраак кыймылдап 100 адамга мисалы тынбай ушунча убакыт ушундай килокалорий иштетесиң буну сен мынча иштетесиң ошону изилдегенде жумасына жарым сааттан 3 жолу минимум тренировка болуш керек деп айтылат жумасына жарым сааттан 3 жолу анан кийин мына жөнөкөй нерселер бар күнүнө азыр баардыгыбыздын телефонубуз бар саатыбыз бар мисалы 10 000 кадам күнүнө 10 000 кадам бул өтө мындай жөнөкөй нерселер да мисалы мен эрте менен кыймылдаганды жакшы көрбөйм да бирок кечкурун кыймылым жакшы ошондой адамдар бар да ар бир адам өзүнүн натурасына жараша жаратылышына жараша кыймылдайт да эрте менен туруп алып мен мисалы кыймылдаганды жүгүргөндү жаман көрөм да мисалы бул япониялык элдер дагы ошону изилдеп чыгышкан да эрте менен турганда это стресс для организма ооба жаман кыймылдашың кыйын да кыймылдаш наоборот вечернее время болсо ошону барып жүгүрүп тренировка кылып это анда аптасына 3 жолу жарым сааттан бир күндө 10 000 кадам эгер экинчиси болсо ооба бир күндө 10 000 кадам азыр дагы бир көрөрманыбыз жазып атат өтө узун жазып атат бул көрөрманыбыз жазганга чейин бул жерден дагы бир суроону сизге окуп коеюн кийин пайда болгон кемтикке приобретенный да бул көрөрман уже туш келген окшойт бул ооругачы недостаточность митрального клапана первой степени 3 жумада 1 бициллин алуу канчалык адекваттуу дарылануу мен жалпысынан айтып коеюн баягы жүрөктү ача турган болсок бизде 4 клапаныбыз ой 4 жүрөктө камерабыз бар одон сырткары 4 клапаныбыз бар да клапан бул кадимкидей эле жүрөктө ролду аткарат бир камерадан экинчи камерага кан куюлганда кайра биринчи камерага кан артка кетип калбаш үчүн ошол клапандар иштейт да анан митральный клапан деп бул сол мынал жакта азыр эме кылайлы эгер мүмкүн болсо операторлор могу жүрөктү жакын алып берсеңиздер жакшы болот рахмат менде ручка жок жалпысынан могул жакта сол дүлөчө бар прецер деп коет и сол карынча бар да ошондой эле оң дүлөчө анан оң карынча бар право прецерде право желудочка анан ар бир клапан это камеранын ортосунда камералар бар могул ушул клапанды биз митральный клапан деп коебуз двухсворчатый
сол жакка өпкөдөн кан келгенден кийин оң карынчага кан куят да. Анан ушул жакка келген кан бул аортага чыгып кетиш керек. Жалпы канчы. Анан кийин ар кандай себептерге байланыштуу ангина болуп ооруп, мисалы эң көп себеби бул ангина да, ревматизм болуп кийин келечекте өтүшүп кетип ушул клапандарга Obağının klapanlarının yetişsizliğine alıp gelip attı. Mitral regurgitasiya degen mitral klapanının birinci derecedeki yetişsizliği. Azma körarmanız yazgan sorudan. Aynen. Anan kiyin ol ol degeni bu şu yere gelgen kan 10-15% 10%'ne çeyen kan kayra arka ketip kalıp attı. Bu korkunuşlu eseptelenbeyt. Bu bitaptardı darılı sözsüz türde emes. Bitsilin algandın bitsilin algan bu darılı emes. Bu bolonu profilaktika. Ne gidiyende bu ar bir 3 cumada bir bitsilin. 21 günde bir yol bitsilin sayılat. Ekstern benzatin de. Angin oşol klapında reumatizm dağı önüyüp ketip bu klapın toluğundan cavalıp kalbasın de oşol darını sayışlat. Бул мисалы обязательно эмес, мисалы лор стоматологко барып дарыланып, мазалка алып, анализдерин тапшырса, бул толук ушуну алса, ревматизм болбойт деген бир дагы исследование жок. Бул бирок эми ушуну алсаңар болот, зыяны болбойт, возможно өнүкпөй калат деген гана дарылануу да ушундай. Кийин пайда болгон Кемтик дегенде ошондо биз ангинадан, ревматизмден башкадан да абайлашыбыз керек. Анда ошол да алып келеткен анда. Бизде мындай да, жалпысынан ангина болгондо, бизде бирден бир эмне үчүн бул ревматизм пайда болот? Ангина болгондо биз жакшы антибиотик албасак, убакында элдик дарылануу, народное лечение барып кылып, убай инфекцияны жакшы өлтүрбөй койсок, Biz gelecekte reumatizm bol kalı ıhtımalı jogoru bolottu. Oşol jerde bolgon infeksiyanı bizim organizm özü bu infeksiyada öltürgön hareket kılat dagı oşol jerdeki mayda tıkan jürektün klapında tıkan ökön составы почти бирдей да. Анан биздин өзүбүздүн антитела деп коет. Антитела барып туруп ошо клапанды өлтүрүп баштайт да. Анан ошондо ревматизмдик өзгөрүүлөр пайда болот. Бул муундарда пайда болот, анан жүрөктө пайда болот. Аз эмен айтып калдыңыз мына мурда анализдерине жана мазокту алып башканы алып лабораторияга тапшырсын башкасын деп. Эгер ошол анализдери менен башкаларын сиздерден келип алса болот? Бизден келип алса болот. Бул бардык изилдөөлөр бар жүрөккө тиешелүү. Бул жөнөкөй эле общий анализ крови, ревматисты, лор органдарын көрсөтүп коюш керек. Эми стоматолог бизде жок, стоматологко көрсөтүп коюш керек да. Анан кийин бул бейтаптар бир жылда, жарым жылда бир жолу эхокардиографияны контролдоп карап турат да. Мындай өнүп кетпеш керек да. Баягы митральный клапан нормада 4-6 сантиметрге ачылып жабылыш керек да. Ошол мисалы клапан түйүлүп жабылып турганан кийин экинчи 1 сантиметрден аз болуп уже ачылып жабылган кезде клапанды алмаштырыш керек болуп калат да. Дагы бир көрөрманыбыз жазган экен. Ассалаумалейкум. Талантбек, чоң рахмат сизге жана жамаатыңызга, ишиңерге ийгилик, көп жашагыла. Рахмат чоң сиздерге дагы. Ош берем сиздерге да чоң рахмат. Рахмат чоң сизге дагы. Саламатсыңарбы? Мен 35 жаштамын. Күнүнө беговой дорожкада 30 минута чуркаймын. Зыяндуулугу жокпу дейт. Жок, зыяндуулугу жок точно. Бул киши күнүнө чуркайт экен. Зыяндуулугу жок экен, урматтуу көрөрманым, көп жашайт экенсиз. Наоборот, өзүңүзгө пайдалуу экен бул нерсе. Саламатсызбы? Менин суроом бар эле. Жүрөгүм ара-арада санчык саят окшойт. Санчып калат, санчып калат. Көкүрөктүн астында жүрөгү сайгылашат экен да. Кандай болот? Алдын ала рахмат дейт. Рахмат чоң сурооңузга. Эми жалпысынан бул оору санчып калды, мыжып атат, сайып атат деп кайрылуулардын эң көп пайызын түзөт бизде. Менде деле ушундай болот. Ошондо бардыгында эле болот болчу, баягы сүйүүдөн болот, башка да болот. Анан кийин эми конечно биз жаштардын арасында да инфаркт болуп калуу ыктымал. Эми биздин эң жаш пациентибиз
26 жашта мисалы инфаркт болгондо эми бул не обязательно карылардын оорусу. Бирок эми көкүрөктө бул жерде нерв дагы бар, сөөк дагы бар, булчум дагы бар. Алар дагы оору бериши мүмкүн. Бирок биз бул жерде эң коркунубуз ошол бир коркунучту бир ооруну өткөрүп жибербейли деп коркобуз да. Ошого биз келсе сөзсүз түрдө бир нерсе кыжалы кылса экиге жок дегенде эхокардиография өтүп бир сыйра текшерип көрүп коюш керек да. Анда бул көрөрманыбызга айта турганыбыз клиникага келсин. Клиникага келсин, көрүнүңүздөр. Кайсыл эмеге кайрылат ошону да бир жолу айтып кетсеңиз көрөрмандарыбызга. Кайсыл жерде? Бизде клиникабыз шаардын ортосунда Фрунзский райондо Курманжандатка 92 көчөсүндө жайгашканбыз. Даректе Фрунзе базарынын туш маңдайында. Туш маңдайында. Урматтуу көрөрманым, эгер ушулдай тынчсыздандырып аткан болсо жүрөгүңүз, бул көбүрөөк азыр сиздин айткан сөзүңүздөн мен түшүнгөндөн бул балким инфаркттын белгиси болушу мүмкүн экен. Ошондуктан түздөн түз сиздерге келип биринчи кайрылып көрүнүп анан сиздер так айтып бере алат экенсиздер туурабы? Саламатсыздарбы? Менин суроом бул башка экен. Так, саламатсызбы? Жолдошум операция болгонуна 25 күн болду. Жеңил машина айдаса болобу дейт. Чындап өтө татаал суроо. Ушундай суроолорго мен жооп беришим дагы татаал. Эмнеге дегенде телефондон мондай өтө диагноз коюш өтө татаал да. Анан операциянын дагы түрлөрү бар. Анан кандай абалда операция болгон ошого жараша мындай жооп берген туура болот да. Мындай мен азыр айда берим деп кетип атып, ал жерде жолдо кетип атып бир нерсе болуп калса мен айыптуу болуп калам да. Ошого эгер кааласаңыздар келиңиздер, көрөлү, кагаздарын көтөрүп келиңиздер, бир сыйра анализдеп кылсаңар болот. Же болбосо өзүңөрдүн дарылап жүргөн врачыңар бар, ал дагы жооп бере алат. Эгер келе албай ал суроокта болгон болсо, жана телефонду да бир жолу кайталап койсоңуз, мүмкүн болсо менин кагаздарын жөнөтүш мүмкүн. Менин телефонум 0557 89 66 60. Ушул номерде телеграм, ватсап бар. Любой убакытта жазып же ватсаптан кагаздарын жиберип консультация алсаңыздар болот. Сизден дагы мен өзүмдүн бир суроом бар эле. Мисалга бир оорудан уккамын, ооруп жаткан учурда жүрөк кемтиги бар адамдын оозунан, мурдунан кан агышы мүмкүн экен да, уктап аткандабы же эмнеденби? Эмнеден болушу мүмкүн? Бүгүн мага ушул суроону эртеден бери бирөө берген да, азыр эсиме келди, ошону сурайын деп атат. Ал киши айткан да, эмне үчүн кан агат, ошону сурап бериңизчи, сураны иштегенден ошого. Эми мындай да, мурдунан кан аккандын себептери көп эмес дейт, тамчылайт дейт. Ар кандай себептери бар да. Мисалы тубаса кан тамырлардын стенкасынын өзү слабыйлыгы болот да. Ошонун эсебинен болот. Же болбосо свертующая, противосвертующая система деп коет да. Бизде канды ар дайым бир калыпта суюк, бирок ошол кезде дагы коюу эмес кылып туруп алып жүргөн система бар да. 12 фактор бар ошонучу. Ар бири өзүнүн функциясы бар да. Мынал жерде мындай мындай деп карап турат. Анан кийин мисалы свертующая система жакшы, кан тамырлар жакшы, бирок кан басым жогору дагы болушу мүмкүн да. Бул кадимкидей эле мисалы жөнөкөй эле трубага постоянно давление болуп турса, мелкий кан тамырлар, майда кан тамырлар жарылып канап турушу мүмкүн да. Бул бирден бир. Анан кийин сухой ренит. Мисалы жүрөк кемтиктерин дагы көп кан агуусунун себеби көп адамдар еще кан суюлта турган дарыларды да ичишет атайын. Эртең дагы ошол бейтап келет. Мисалы жүрөк кемтиги менен эле бардыгы мисалы эрте жашта өлбөйт да. Бирок көп бейтаптар мисалы мага көптөн көп бериле турган суроо могул баламда жүрөк кемтиги бар, бирок бир да белгиси жок дейт да. Кокусуна эле чыгып калган. Эхокардиография тартат, келип плановый эле жүрөк кемтиги бар да. Анан кийин бул ушул учурда жасала турган операциялар да. Пока бир осложнение бере элек убакта. Мисалы азыркы мынал эки айда 3-4 пациент келип калды, уже 50 жаштан жогору
жүрөк кемтиктери кечип алган же табылса дагы эч кандай дарыланып жүргөн эмес да. Уже буттары ишип, ишиктери киндигине чейин жетип, өпкөсүнө суу толуп, жатып калган бейтаптарда. Бул бейтаптарга илгери бир операция кылыш керек эле, азыркы учурда уже кечти. Дары дармек бересиң, бирок баягы чоң бир тешик бар да, кан алып келгенче, анан кийин уже аларды бир дарылоого мүмкүн эмес да. Только дары дармек жазып бересиң, анан кийин тууган уруктар келет, эч кандай эффект болбойт от лечениядан. Ушул кийин пайда болгон жүрөк кемтигинин демек өзгөчө бир белгилери болот экен да. Жок, бул азбуту шишип кеткенди айтасыз. Кийин пайда болгон эмес, булар врождённый порок сердца. Бирок жүрөк ошол убагында генебей жакшы эле жүрөм деп туруп уже бул уже белгилерин бергенде көп кезде кеч болуп калат. Өз кезинде көрбөй калган экен да. Азыр дагы бир суроо келген экен. Жанакы эле 35 жаштамын, бегой дорожкада 30 мүнөт чуркайм деген. Мен чочуп калган болчум, дем алганымда аба жетпей кыйналып жүрөгүм кысылгандай болуп жатат дейт. Чочуган экен. Мен айткандай чочулса ар кандай ошо келип көрүнүп койсо болот, кандай суроолор болсо бир көрүнүп мындай тынчсыздандырууну жоюп коюш керек да. Урматтуу көрүүчүм, ошол Талант мырзанын өзүнө келип кайрылсаңыздар болот, же болбосо клиникасына келсеңиздер болот. Талант мырза дагы бир жолу даректи и телефон номериңизди айтып койсоңуз, мүмкүн болсо көрөрманыбыз көрүп калса. Ош шаарына жайгашкан кыргыз орусия клиникасы же болбосо кыргызско российская клиника Курманжан датка 92/1 дарегинде жайгашкан. Менин телефонум 557-89-66-60. Дагы бир көрөрманыбыз жазып атыптыр, убактыбыз да аз калып баратат. Ну жооп бергенге жетишебиз. Саламатсызбы? Канды алмаштырууга болобу? Кандай учурда канды алмаштыруу керек жана эмнеге пайдалуу же зыяндуу? Жүрөк кемтигине кандай тиешеси бар? Бирок жооп берем десеңиз, канды алмаштырууга болобу? Кандай учурда канды алмаштыруу керек жана эмнеге пайдалуу же зыяндуу дейт? Чындап айтсам суроону түшүнбөдүм, бирок канды алмашпайт. Канды толук төгүп коюп башка кан куя албайбыз биз. Канды чыгара турганда бул целая система бизде организмде. Мисалы 400-500 миллилитр кан беришибиз мүмкүн биз бирөөгө донор болуп. Ошол кезде деле канды өзү организм өзү толуктайт. Мисалы 500 миллилитрден уже 1 литрден жогору болсо бул биздин организмге өтө кооптуу болуп эсептелинет. Толук канды алмаштырууга мүмкүн эмес экен да. Операция болгонуна 25 күн болду деген көрөрман кайра жазыптыр. Жолдошум перикардит деген диагноз менен операция болгон дейт. Бул бейтапты мен таанысам керек, булар өтө аз. Унаа башкарууга болобу? 25 күн болду дейт. Перикардит болуп, перикардит деген диагноздан операция болгон экен да. Эми жалпысынан жүрөктүн сыртында перикард болот. Бул жүрөктүн көйнөгү болот. Ичинде определенный жидкость болот да, суюктук болот. Жүрөк постоянно иштеп турган үчүн бул как смазка да. Смазка болуп иштеп турат да. Анан кийин ар кандай себептерге байланыштуу бирден бир себеби бул туберкулез жана башка сезгенүү оорулары. Эгер операция болсо мен билбейм, мен бир эки эле пациентти билем, менин жакындарым алар мага өзүмө телефон аркылуу чалып эле айтышса керек, ушундай болсо болобу деп. Болбосо мага кагаздарын жибериңиз, мен айтам сизге болобу болбойбу деп. Эгер только перикардты алган болсо машина айдаса боло берет. Эң сонун акыркы бир суроом болсун. Учурда жүрөк кемтиги оорулары менен төрөлгөн балдар көбөйүп атат деген маалымат бар. Бул канчалык туура маалымат? Эгер эмен билгениңиз болгон болсо, статистиканы же башка нерсени же өзүңүздүн тажрыйбаңызда байкап атасызбы деген ушундай нерсени? Жүрөк кемтиги менен төрөлгөн балдар көбөйүп атабы же азайып атабы деген? Эми жалпысынан жүрөк кемтиги менен 8-10 бала миң адамга төрөлөт да. Жалпысынанчы ушундай статистика бар бул дүйнө жүзүндө. Бир эле бизде көбөйүп атат эмес. Менин оюмча мен буга кошулбайм. Бизде выявляемость, то есть ошо жаш балдарды эхокардиография кылып текшерип, жүрөк кемтиктери менен
törөлгөн балдарды аныктоо көбөйдү да. Мисалы, демек алдын ала билүү көбөйтүр да. Кыргызстанда бир 10 жыл, 12 жыл мурда эле жалпысынан бир эки эле жерде гана жүрөк кемтиктери жалпы эхокардиография текшерүүгө мүмкүнчүлүк бар эле да. Азыркы кезде ар бир райондо да уже пайда болуп калды да эхокардиография. Ошого жараша специалисттер да пайда болуп калды. Ошого жалпысынан бул табылып келип аткан. Болбосо мурун мисалы бул бейтаптар уже чоңоюп, мындай жаман осложнениялары болуп, ооруп жүргөн да. Талант мырза, сизге рахмат чоң. Акыркы суроону көрөрманыбыз берген суроону окуйун дагы. Бизде 1-2 мүнөттөй убактыбыз калды. Саламатсызбы? Консультация канча сом турат клиниканызда деген суроо келиптир. Бизде клиникада консультация 500 сом турат. Бирок жалпы сан келсеңиздер мен ар дайым бейтаптарды бекер кабыл алам. Урматтуу көрөрмандар, консультация акысыз экен. Жеке Талант мырзанын өзүнө барасыздар. Келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Сизге чоң рахмат. Эгер биздин көрөрмандарга каалоо тилектериңиз же болсо, кандайдыр бир рекомендацияларыңыз болсо, жүрөктү сактоо боюнча 1 мүнөт убакыт айта кетсеңиз болот. Бул камера сиздики. Саламатсыздарбы дагы бир жолу урматтуу көрөрмандар, келип жаткан сүйүү күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Жүрөгүңүздөр оорубасын, ар дайым жүрөгүңүздөр сүйүктүү адамыңыздар менен гана оорусун. Ар дайым өмүрүңүздөр узун болсун. Көп кыймылдаңыздар, туура тамактаныңыздар, жакшы уктаңыздар. Бар болуңуздар. Эгер бир нерсе сиздерди беспокоит этсе, ар дайым биз сиздердин кызматыңыздардабыз. Эң сонун. Ушул жагымдуу сөздөр менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар. Өз ден соолуңуздарга кам көрүңүздөр.